Монолит куюп бүттүк кухняга. Азыр кыска нуска айтып түшүндүрөм. Ассалому алейкум, туугандар! Бул үйдүн ээси мага байланышка чыгып, ценаларды тактап туруп, эки ишин алгам. Бул үчүнчү иши. Сый урматыбыз болуп, келишип калдык акчасын. Мындай кылып берип бүттүк бүгүн. Так, бул жак подвалга түшө турган ход болот. Тепкич эни 85, узуну 2,5. Ценасына келсек, 2000 сомдон монолитти куям. Бетономешалка, боек, бул опалубка, баардык нерсе өзү менен болот. Сиздер только стройматериал алып бересиздер и тамак аш бересиздер. Тамак аш бергенге убакыт же желание жок болсо, тамак аштын акчасын берип кое бересиздер. Эгерде биздин иш көңүлгө жакса, уста керек болсо, звонок кыласыздар. Биринчи звонок кылып алып туруп, ценаларды тактап алып туруп, Жалал шаар ичи тегереги болсо, 1000 сом которосуздар. Барып көрүп, баалашып, баа баш алганда сиздин заказыңызды алган болом. Баа баш алгандан кийин 25 күн, узагы менен бир айда ишиңизди баштайбыз. Алыс жерге 2000 сом. Алыс жерге бул 30 километрден алысыраак болсо, 2000 сом которосуздар. Мисалы, 20 000 баа баш алсам, ошо 2000ди кошуп коесуздар, ошондо 22 000 мага өткөн болот. Мага звонок кылгандардын 70 проценти срочно дейт. Срочно бизде болбойт. Ушу, туугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, суроолор болсо беребиз.